Биринчиден өздөрүн жаңы чыккан китептерин таштап кетти. Анан мына Мелис Эшимканов агайдын, Салжан Жигитов агайдын, Мурза Гапаровдун, Медин Алыбаевдин булар деген бүгүнкү күндө сейрек болуп, раритет болуп атпайбы? Бул Касым Алыбай Алинов атындагы Республикалык балдар жана жаштар китепканасына акындар Алым Токтомушев менен Шербет Келдибекованын жеке китепканасынан бир нече китепти алардын жакындары өткөрүп берди. Китепкананын фондуна өткөн эмгектердин арасында маркум жубайлардын автордук китептеринен сырткары бир топ кыргыз акын жазуучуларынын жыйнактары жана чет элдик калемгерлердин классикалык чыгармаларынын кыргызча котормолору да бар. Бул саамалык китепканачыларды кубантып турат. Мына Шолоховдун Тихий дом деп биз орусча окуганбыз. Анан бунун кыргызча которулуштары өтө сейрек да. Биздин фондо деле аз, может Тынч дом деп. Бул абдан кызыктуу классикалык китеп, буга окурмандардын талабы аябай бийик. Ошол эле Чеховдун чыгармалары кыргыз тилинде. Анан Гамзатовдуку бар. Биз балдар жаштар китепканасы болгондуктан балдар ушуларды китеп аркылуу таанып билет да. Мисалы үчүн ким болгон Молдо Кылыч, Коргол ким болгон? Өмүрлөрүнүн аягына чейин тегирмендин ташындай жуп болуп өмүр өткөргөн акындар тирүү болгондо быйыл Алым Токтомушев 75, Шербет Келдибекова 73 жашка чыкмак. Алардын жалаң жазууга арнаган өмүрүн каламдаштары, замандаштары жана окурмандары эскерди. Калемгерлердин өмүрү жана чыгармачылыгы туурасында баяндамалар, эскерүүлөр айтылды. Күтпөгөн күтпөй беш нерсе, өткөндөр өтсүн кайрылбай. Баш тазаткылган кечтерге басылып уктап калгым бар. Лермонт тутушуларын алып отургон кайран эки асыл аккуу жуп аккуудай болгон. Аккуунун кош канатындай болгон асылдар эшип кеткенине мына 40 жыл өттү. Алгач адабият айдыңында акын катары, кийинчерээк адабиятчы катары көрүнүп келген Токтомушев эгемендик жылдарында Нуска, кийинчерээк Асаба, Агым, Республика, Алас гезиттери аркылуу өзүнүн Таамай, Курч макалаларын жарыялап, журналисттик чеберчиликтин үлгүсүн көрсөткөн. Замандаштарынын айтымында Токтомушев Жолдогулар, Эски дептер аттуу ыр жыйнактары менен эле кыргыз адабиятында аз жана саз жазган акын катары өз ордун таба алды. Эми Алым Токтомушев бул биздин кыргыз поэзиясында мунун аты чыгып калган, көрүнүп калган, айтып атпаймы, жана новаторлук ойлору бар. Адамды, окурманды ойлонто турган, ойго сала турган, кыялга сала турган бая пища для размышлений деп коет орустарда. Ошондой касиети бар акын дагы, журналист дагы, публицист да болчу. Бугунгу кетип кече бакка сайрабы. Токтомушевтин өмүр шериги акын Шербет Келдибекова да орошон таланты менен таанылган жаңычыл багыттагы акындардын бири. Келдибекова адабиятта басымдуулук кылган салттуу чыгармачылыктагы көркөм шарттуулуктарга көп байланбай, жаңы изденүүлөрү менен өзүнүн муунундагы калемдештерден айырмаланган. Табыйгый Кудай берген өзүнүн ойдорун неткен акындардын ичинен ушу Шербет Келдибекованы айтса болот. Муну менен катарлаш бир топ эле кыздар чыкты ал кезде. Бирок мындай мындай ыргак, мындай неме алардан жакшы байкалбайт. Мында ушу кандай десем философия менен бул түрүүлүктүн маңызы жөнүндөгү ойдору менен өзүнүн ич кимнелери менен айкалышып кеткен укмуш поэзия. Адатта ачылып чачыла бербеген талант деп эскерилген Шербет Келдибекова Чырактан, Ата журтум сыймыгым, Терезелер, Сен жарыгым, Сокур кыякчы, Кербен аттуу ыр китептерин жарыкка чыгарган. Алым Токтомушев дүйнөлүк белгилүү даанышмандардан акыл казынасын, интеллектуалдык көрөнгөсүн байытып, алган таасирлерин өзүнүн тагдыры, өзү жашаган доордун тили менен айтып берген. Ал таланттуу акын, таланттуу публицист, таланттуу котормочу катары кыргыз адабияты менен маданиятына чоң салым кошкон инсан катары замандаштарынын эсинде калды. Бир жылдары Алым Жезденин жазып аткан жанакы агымдагы Жол бүгүн деген статьяны жазып отуруп, бийлик менен ошо кезде катуу күрөшкөн болчу. Анан ортого киши салышып, муну токтоткула, муну жазбагыла дегенде
Şerbeti jem айтканда, şerbeti jem мен ооруп атпайбы, мен айыксам, мен кошо жазам деп жооп берген да. Экөөнүн пикири бир болчу. Таланты дагы анамдай ой пикирлери да үндөшүп турчу эле да, кызыкчылыгы, максаттары бир болчу. Эскерүү иш-чарасында эки акындын ырларынан кыргыз тилинин кооздугу, көркөмдүгү ого бетер ачылып турары. Алар башкалар туура аялгыс кайрыктарды мурастап кеткенди тууралуу да арбын кептер болду. Алдыда азыркы муун үчүн кош таланттын чыгармачылыгын изилдөө жана жайылтуу иштери милдет болгону кайтылып, иш-чара жыйынтыкталды. Максат Жангазиев, Бексултан Абубакер уулу, Азаттык, Бишкек.